азыр Бишкек шаарында жана башка шаарлардын жетекчилерин ПСМдин ротация кылып алмаштырып жаткан учур экен. Азыр приказдар чыгып, ошо иштеген жетекчилерди негизи түп тамыр менен жумуштан айдаш керек. Себеп дегенде эң негизги себеп бул ошо ГАИ кызматынын, ГАИ ГОБУдун системасынын ичиндеги нерселердин баардыгын баягы эң жөнөкөй инспекторлорго чейин иштин баарын бузган булар жетекчилер экен. Чынындачы баягы баардык башынан сасык дегендей эле ошол жетекчилерден баштап ставкаларын коюп, пландарды коюп, монча протокол түзөсүң, монча тыйын чогулуп бересиң. Анан командир батальондордон, роталардан, зотторго чейин ушундай берилет экен. Машинаны өзүң оңдойсуң, бензинди мынчадан кол коюп бер, момчасын мен алып калам депчи. Айтор ушундай система, өлүк система бар экен ГОБУдун ичинде. Угуп отурсаң эми кошмар да. Ал жакта мындай акча эле табуу максат болуп калыптыр, а жол коопсуздугун ким карайт? Ушундай жетекчилердин тазаланмайынча система оңолбойт, жол кырсыктары азайбайт, ДТП азайбайт, айдоочулар эрежелерин сактабайт. Себеп дегенде акча коррупцияга келип такала берет экен.